Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Өлкөнүн башкы жана биринчи маалыматтык телеканалы алдыда өтүүчү парламенттик шайлоого даярдыктар жана бул жолку парламенттик шайлоо кандай өзгөчөлүктөр менен өтөөрү тууралуу адистер менен маекти назарыңыздарга сунуштайт. Биз программаны улантабыз. Эсиңизге салайын, жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо ушул жылдын 28 ноябрына белгиленген. Жарандык платформа коомдук фонду шайлоо мыйзамдарын жакшыртууга салым кошуп жатат. Мисалы, шайлоо процессинин бардык катышуучулары үчүн тренинг, атайын семинар жана коомдук диалогдор өткөрүлгөн. Жаңы шайлоо системасы, андагы жаңы эрежелер жана бул жолку парламенттик шайлоо кандай өзгөчөлүктөр менен өтүшү мүмкүн? Биз Жарандык платформа коомдук фондунун директору Айнура Усупбекованы кепке тартабыз. Айнура Максатбековна, студияга кош келиңиз. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Мынакей биринчи жолу Кыргызстанда шайлоо аралаш системасында өткөнүн турат. Бул жерде пропорционалдык дагы, мажоритардык дагы система. Буга чейин биз экөөбүздүн тең колдонуп көргөнбүз практикада, бирок аралаш түрүндө биринчи жолу болуп жатат да. Деги эле бул жаңы система кандай болушу мүмкүн? Биринчиден белгилеп кетсек, 29 августта президент шайлоого кол коюп, жаңы мыйзамдарды жогорку кеңеш июль айында кабыл алган. Ал деле мындай оңой иш болгон жок. Талаш тартыш менен ушул мындай аралаш системаны депутаттар сунуш кылган. Ушул аралаш системанын кандай бир өзгөчөлүктөрү бар. Биринчиден, мурун биз жалаң партияларга эле добуш берчүк. Азыр болсо партия менен жана бир мандаттуу система менен шайлоого катышкан жеке инсандардын арасында дагы шайлоо жүргүзүлөт. Ошондуктан 54 пропорционалдуу партиялар менен болот мандат, 36 ушул бир мандаттуу система менен парламент 90 депутаттар менен түзүлөт. Дагы бир аябай мындай маанилүү нерсе, бул пропорционалдык системада жөн эле партияга эмес, жаран ошол ичиндеги талапкер, жеке талапкерге дагы добуш бергенге мүмкүнчүлүк бар. Преференциалдык система. Бул эмнени билгизет? Баягы көп жылдан бери мына саясий коррупция келип, партиялардын арасында канча бир акча бир орунга золотой мандаттар деп койчу эле. Ошону жок кылыш үчүн ушундай аралаш системаны депутаттар сунуш кылган. Демек, бул жолу 28 ноябрда жаңы эрежелерди шайлоочуларга так жеткизбесе, кийин түшүнүксүз процесстер болуп калышы мүмкүн да. Ошондуктан мына азыр мүмкүнчүлүк менен пайдаланып шайлоочуларга айтып кетет элем. Шайлоого катышкан алдында биринчиден өзүңөрдү тизмеден текшерип, далилдеп, дагы эгерде табылбасаңар тизмени, Борбор шайлоо комиссиянын түз телефондору бар, байланыш телефондору, ошого барып азыр мүмкүнчүлүк бар ушундай. Экинчиден, мына көп убакыттан бери уже угуп атабыз, сондордон кээ бирки жарандар бир пропискага эме кылып алмаштырып, ушундай башаламандык болуп атат деп дагы деле кайрылып кетет элем шайлоочуларга. Бул манипуляция саясий партиялардан же жеке ушундай талапкерлерден болушу мүмкүн. Ошого эч бир мындай берилбей, мындай өзүңөрдүн жашаган жерде, туруктуу жашаган жерде туруп эле ушул добуш берүү укук менен колдонуп шайлоого катышыңыздар. Айнура Максатбековна, мына сиз жетектеген фонддун өзү эле Жарандык платформа деп аталат. Мында өлкөнүн бардык жарандары шайлоого катышууга дагы жана талапкер болууга дагы укуктуу. Демек, ушул шайлоо процессине катышкан бардыгына бир шайлоо тууралуу кенен маалыматты, анын ичинде шайлоо мыйзамдарын жакшыртуу боюнча жаңы эрежелерди, өзгөчө шайлоого катыша турган калктын жаңы система боюнча маалымат алуусун камсыз кылуу да өтө маанилүү да. Бул багытта сиздер биз борбордук шайлоо комиссияга өзүбүздүн салымыбызды кошобуз. Негизи борбордук шайлоо комиссия башка мындай мамлекеттик эмес бейөкмөт уюмдар дагы маалымат берет. Ошого карата менин оюмча азыр маалымат булактар көп
YouTube канал, ушундай телевидение каналдарда дагы. Эң негизги бул биздин шайлоочуларга кийин шайлоого катышаардын алдында талапкерлердин өздөрүнүн баягы платформасын жакшы билип, кайсы бир өзүнүн баягы сиз айтпадыңыз беле, мен айтып кетпедим эле, тизмеден бир талапкерлерди тандаганга мүмкүнчүлүк бар деп. Ошол жөнүндө ошонун номерин кийин билиш керек. Анткени шайлоого келгенде ошол баягы партияга добуш бересиңиздер и жана дагы бир адамга тандап аласыңар. Ошол эрежелерди бүт калктын баары билиш керек болот да. Анткени эгерде билбей калса, мисалы үчүн бир талапкерге берип, анан партияга бербей калса, бул уже бюллетень жараксыз деп эсептелет да. Ошондуктан бүт ошол эрежелерди борбор шайлоо комиссия кийин дагы бир маалымат ролик чыгарат. Менин оюмча баары кийин катышканда мындай кандай десем, внимание кылып да, көңүл буруп эме кылыш керек. Шайлоого катышуудагы платформа деп абдан жакшы баса белгиледиңиз да. Анткени ушул ар бир кандидаттын, ошол эле саясий партиянын бир мандаттуу округтан ат салышып жаткан талапкердин дагы шайлоо алдында эл менен жолугушуусу бул өтө маанилүү. Анда короо саясий чакырыктар же пиар эмес, конкреттүү бир так платформаларды айтса, эл дагы мындай келип жөн гана көңүл коштук менен эптеп катышпастан өздөрүнүн конкреттүү суроолорун узатып, ошол бир мандаттуу округтан шайланып жаткан талапкери же болбосо ошол конкреттүү бир депутат болочоктогу кандай программаларды иш жүзүнө ашырат, эмне маселелерди чече алат деген, бул ушул шайлоочу менен талапкерлердин ортосундагы диалогту биз өркүндөтүп жатабызбы азыр? Тилекке каршы бул система негизи, мисалы үчүн бул системаны мен көп жылдан бери талашып келатабыз депутаттар менен. Менин оюмча бул система абдан кыйынчылыкты жаратат. Ошого карабастан өз шайлоочулар дагы баягы платформаларды, саясий платформаларды, кайсы партиянын кайсы мындай кандай жетиштиктер менен кийин парламентте көрүп калабыз деген ошого көңүл буруш керек. Биринчиден, экинчиден баягы жеке мандаттуу система, бир мандаттуу системадан талапкерлер баягы эле суу жасайбыз, жол курабыз, анан кийин ушундай стадион курабыз деген, мектеп курабыз деген, бул ушундай кандай десем, жалган маалыматка кошулбаш керек. Анткени бул негизи республикалык катарда турган парламент жеке шаардын эмесин чечпейт да, проблема мындай көйгөйлөрүн чечпейт. Ошондуктан ошого алданбай, негизи бул кандай талапкер кайсы мындай национальный уровеньдагы реформаларды алып келет деген ошол суроолорду берип, ошого жооп табыш керек да. Жаңы шайлоо системасы, андагы жаңы эрежелер деп атабыз. Көпчүлүк элдин каалоосу ушул 7-чи чакырылышта 90 депутат билимдүү, элдин өзүңүз айткандай көйгөйүн маселесин чече билген, жогорку бир мамлекеттүүлүк деген жана мамлекет үчүн күйгөн бир депутаттар келсе деп атабыз да. Анын ичинде дагы бир кайра эле орчундуу маселеси бар. Мына ошол үгүт маалындагы айтылган убадалар, программалар аткарылса, эгерде аткарылбай калса, анда ошол депутаттын бир жоопкерчилиги каралса деп дагы элдин арасында пикир көп да. Себеби дегенде сиз билесиз, коомдук транспортты бекер кылуудан баштап аз эле жерден асмандагы айды алып бергенге чейин убада кылышат. Бирок тилекке каршы иш жүзүндө нөл. Андан тышкары өзүнө тиешелүү функциялар эместигин билдирет да. Ошондуктан баягы бизде мурунку системада так мындай парламенттик системада билинген да, жергиликтүү кеңештер жеке ошол шаар же айылдын маселесин чечет. Жогорку кеңеш болсо стратегиялык чоң маселелерди чечет. Азыркы убадалар ошого карата болуш керек. Мындай система башка болгону менен принциптер өзгөрүлгөн жок да. Ошондуктан баягы добуш сатып алуу деп бир чоң маселе болуп, ошонун кесепетинен чыр чатак чыгып, анан кийин шайлоо жокко чыкпады беле 20-жыл. Ошого болбос үчүн биздин шайлоочулар дагы деле кайрылып кетет элем, добуштарыңарды сатпай, чын эле мындай накта ошол демократиялык мүмкүнчүлүк менен колдонуп,
таза бийликти тандап алгыла деп дагы мына шайлоочуларга айтып кетет элем. Айнура Максатбековна, кайрадан эле жаңы система, аралаш системасы тууралуу талкууга кайтып келе турган болсок, бул жолу бул система татаалыраак болору анык да. Анткени биринчи жолу практикаланып жаткандыктан элге дагы биз жогоруда айткандай кенен маалыматты ийне жибине чейин аныктап так жеткиришибиз керек. Ошол эле маалда албетте жаңыдан практикаланып жаткандан кийин тобокелдиктер дагы бар. Бар, мисалы үчүн бул кеп системанын мындай кыйынчылыктан эмес, бул убакыт аз болгонунан болуп атат да, тар убакыт. Мына кечээ эле жогорку кеңеш мыйзамды кабыл алып, эртеси эле президент кол коюп, анан кийин сразу борбор шайлоо комиссия уже аткарганга кире баштады. Ошого карабастан мына кечээ биз чоң талкуу жүргүздүк саясий партиялардын өкүлдөрү менен. Эң негизги бул эмне? Баягы шайлоо процедурага элге так маалымат жетиш керек да. Ошол кандай добуш берет, кайсы процесс, кайсы мындай эки урна болот да. Ошол кайсы урнага жеке ошол одномандатный системанын талапкерлерин тандайбыз. Анан кийин баягы бюллетенде маалымат талапкерлер боюнча жок болот. Бул башка маалымат болот. Ошон үчүн номерлерин дагы билиш керек да, ошол талапкерлердин. Ошону бүт баарын коштоп кийин системага дагы бир жолу биздин шайлоочулар мындай баягы парламенттик шайлоо 20-жылы өткөндө добуш сатып алуу менен ушундай мен барса, анда биздин ушул жогорку кеңеш бир жыл мөөнөтүнөн өтүп отурат, дагы деле отуруп калышы мүмкүн да. Ошондуктан мен чакырып кетет элем, кимиси болбосо дагы элдин талабы менен эл тандаган айым азаматтар болуш керек да, ушул келе жаткан парламентте. Борбордук шайлоо комиссиясынын расмий билдирүүсү боюнча бир мандаттуу округдарга талапкерлерди көрсөтүү этабы башталды. Көпчүлүк адистер мына ушул студияга келгенде дагы бир мандаттуу округтан депутат болууга мүмкүнчүлүк көбүрөөкпү же партиялык система аркылуу кайрадан эле дегенде баягы баары бир партиянын мүмкүнчүлүгү бар, аты бар, акчасы бар деген пикирди айтып атат да. Кайра эле маселе акчага келип такалып атат. Эркин депутат болууну, эч бир партияга мүчө болбой, тилекке каршы капчыгында акчасы жок, бирок ушул эл үчүн иштеп берсем дегенде бир ак эткенен так эткен эл өкүлдөрү келгиси келет. Бирок аларда мүмкүнчүлүк барбы? Же сөзсүз эле кайрадан мындай бир таанымал болуш керекпи, акчаң болуш керекпи? Мисалы үчүн эгерде ушул эле бир мандаттуу системадан 10 талапкерлердин арасында бири бай, бири белгилүү, бири жаш, бир аял, бир башка улуттун эмеси болсо, ошондо ким ойлойсуз, ким жеңип калар? Ошол же таанымал киши, же мындай капчыктуу кишилер да. Бирок ошол капчыктуу кишилер келе албайт, анткени келе албашы мүмкүнчүлүк түзүлгөн да. Бирок бул маселени жалаң эле шайлоочулар чечип коет. Мисалы үчүн добуш сатып алууга абдан чоң эмелер, санкциялар бар. Шайлоо процессинен жокко мындай талапкерлерди ошол процесстен чыгарып коюш мүмкүнчүлүк бар. Ар бир этапта, даже подсчет бүткөндөн кийин эгерде билинип калса ушул талапкер акчалуу система менен добушту алды десе, анда ошол мандат берилбей калышы мүмкүн да. Канча биз көрүп атабыз акыркы шайлоолордо прям партиялар менен чечип атат гонкаларда. Ошол шайлоочулардын эмесин жокко чыгарып атат, добуштарын. Эгерде ушундай добуш сатып алуу белгилүү болуп калса, укук коргоо органдары иш чара көрүп, борбордук шайлоо комиссия менен биргеликте ушул дагы бир көйгөй административдик ресурсту колдонсо, демек ушундай талапкерлер алдан менен келе албаганга мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Ал эми кандай болот экен биз билбейбиз. Бул биринчиден шайлоочунун жоопкерчилиги дагы эң бийик. Бирок биз тилекке каршы улам ар бир шайлоонун алдында айтып келебиз, бирок толук арыла албай келебиз. Бул эски стереотиптер. Айыл элине сөзсүз чай бериш керек, аларды чогултуп стадиондо концерт бериш керек, билбейм, батасын алыш керек аксакалдардын, же болбосо ошол айыл элине менин иним эле
агам эле, эжем эле, сиңдим эле деген сыяктуу бир өз кулуңузду колдойлу деген дагы система ушундай түшүнүктөр бар да. Биз арылабызбы ошондон? Негизи мен ушул системаны колдобогонум именно ушул кесепетинен да. Баягы бизде тууганчыл, анан кийин аябай баягы досчулдар көп болуп эле кой уят деп, анан кийин ошону колдойбуз деген, ошого чуркайбыз деген бир мандаттуу система уже 10 жыл, уже 20 жылдан бери колдоно албай келген да. Бирок баягы саясий коррупция болуп, партияларга орун сатып алган үчүн эле ушул президент Жапаров ушул системаны сунуштаган. Баягы өзүнүн предвыборный кампаниясында айткан болчу. Эми демек ошону аткарып, мына эл ушул мындай даана бир адамдан тандайсаңар, анда мына силерге мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Эгерде партия менен тандоо жасасаңар, мына партия менен. Ошолордун ичинде дагы бир өзүбүздүн кулунуңузду табабыз десеңер, мына дагы ушундай бүт мүмкүнчүлүк түзүлгөн да шайлоочуларга. Эми ушуну тандай албаса, анда биз демек демократиялык принциптерди тарта албайт экенбиз да. Ошол саясий органды түзө албайбыз экен деп ошого чечип, мындай эл аралык байкоо жүргүзгөн уюмдар өздөрүн дагы баасын берет да. Ошондуктан мен ойлойм, азыр алдын ала көп чара көрүш керек болот. Аялдардын, жаштардын бул жолку шайлоого катышуусу боюнча эмне айта аласыз? Бул 54 мандат пропорционалдуу системадан сөзсүз аялдардын квотасын мындай мыйзам түрүндө кармаш керек да. Анткени канчасы аял киши? 30% 30%. Ошол 54-тün ичинден 30% талапкерлерге биринчи аялдарга ошол резерв деп коет, мандатты аялдарга берет. Кийин эркектерге. Даже эгерде аялдар аз алып калса, мандат баары бир аялдарга орун ээлейт да. 15-16 депутат аял киши болуш керек. Болуш керек. Андан тышкары мына 5%дык босогону өткөн партиялар, мисалы үчүн ар бирине сандап мандат бөлүнөт да, бир партияга 10, бир партияга 20, ошонун арасында ар бир партиянын 30% аялга берилиш керек. Ошондой бизде парламентте 54 депутаттардын арасында ошо 30% аялдар болуш керек. Бир мандаттуу системанын ошол дагы бир минус жагы, ошол аялдарга резерв жок, жаштарга резерв жок. Башка улуттук азчылык болот. Бирок көпчүлүктө болуп калышы мүмкүн да, ошол дагы рисктер бар. Бирок эмне десек, эми ушул жаңы бийлик ушундай сунуш кылгандан кийин ушул система менен көрүшүбүз керек да. Анткени бизде бир чоң коркунуч болгон мурун, кандай саноо, баягы шайлоонун жыйынтыгы кандай болот деп. Ал азыр уже жокко чыгар, мындай бул проблема болбой калды. Анткени автоматикалык система алдын ала бир санайт, кийин талапкерлер дагы кол менен санап чыгышка мүмкүнчүлүк бар. Бул азыр бүт кеп биринчиден үгүт кампаниядан, экинчиден элдин тандоосунан болот да. Айнура Максатбековна, эми сиз жарандык платформанын жетектеп жатасыз. Канча деген шайлоолорго катыштыңыз, байкоо салдыңыз, шайлоо боюнча эксперт катары дагы пикириңиз бар. Ошондуктан мен сурайын деп атам, ушул 7-чи чакырылышка жаңы партиялар, жаңы жүздөрдүн келерине ишене аласызбы? 5%дык босого деп атабыз. Буга чейин 7% болчу. Демек, партиялардын көбүрөөк келишине мүмкүнчүлүк бар да. Бул мындай болуп атат. Биринчиден 76 талапкерлердин арасында азыркы убакытта өздөрүнүн ушул шайлоого катышабыз деген арыз берген партиялар. Ошолорго мен дагы бир чакырык айтып кетет элем. Азыр ушундай бир мындай объединение болуп, биригишип бир чоң фронттор менен барбаса, кийин баягы добуштар чачырандуу болуп калат да. Босого бийиктелип калган. Баягы октябрдагы болгон окуядан кийин 3%га түшкөн болчу да. Анан кийин эле парламент дагы деле 5%га көтөрдү. Бирок азыркы 5%
мурунку 7% барабар да. Анткени шайлоочулар көп болуп калды да. 1 миллионго шайлоочулар дагы көп болуп, саны көбөйтүлдү. Демек, азыр 100 миңдан өйдө ошол босогодон өтүш керек да партия. Бул дагы бир чоң проблема болуп атат. Анткени мисалы үчүн жеке сизди ошол партиянын ичинен сиз добушту көп алып, укмуштай рейтингтерди алып, анан кийин партияңыз өтпөй калса, сиз кандай наразы болосуз? Ошол дагы мындай бир тобокелчилик. Ошондуктан азыр ошого карабастан аттуу баштылар, акылдуулар, ыймандуулар баары чогулуп бир мындай чоң фронтмен сен партияң жакшы, мен партиям жакшы дебей, бир ушул чоң эме менен барыш керек деп ойлойм да. Анткени ар бир талапкерлердин өзүнүн электораты болот. Мисалы үчүн прогрессивдүү партиялар бир электорат кошуп баарын ошолор дагы алып кетиши мүмкүн да, өйдө көтөрүп ошол партиялар соодалашпай, кандайдыр бир амбицияларын жокко чыгарып барса болобу? Болот. Азыркы кырдаал өтө оңой эмес. Кечээ мурда күнү ушул биз көрүп атабыз, саясий кырдаал күчөп атат. Ошондуктан ар бир мындай өзүнүн бир ценностун баалуулуктарына жараша ар бир саясий партия чогулуп бир ушундай эме менен барыш керек да. Мындай айтса деле болот, президенттик формада жогорку кеңештин мааниси жок деп коюшат. Бул туура эмес. Жогорку кеңеш ушундай бир аянтча мындай чоң маселелерди айтып, бийликке бир топ мындай кандай десем сунуштарды жасап, өзүнө баягы системага салым кошо турган орган. Ошондуктан мен оюмча азыр көп маалымат болот, шайлоого катышпай эле койсо болот, анткени ошол жогорку кеңештин сапаты деле жок туура эмес. Бул мыйзам кабыл ала турган орган болгондон кийин мыйзам бул негизги эрежелер болуп атат да. Ошондуктан сөзсүз шайлоого укук бар, шайлаганга жана шайлоого катышууга. Сапат демекчи, эми Айнур айым эфирди жыйынтыктайлы, жана жыйынтыктоочу суроо болсун. Ушул курамы 90 депутат менен келе турган жаңы чакырылыштын сапаты саны азайып атат 30-га. Жакшы болобу? Аны бул негизги чын айтса экинчи этап деп койсок болот. Анткени жаңы конституциянын алкагында жаңы ушул регламент түзүлүш керек, жаңы эрежелер болуш керек. Анан кийин баягы одномандатный менен пропорционалдык партиялардын бир түзүмү мындай кандай десем биргеликте иштеген механизмдер түзүлүш керек. Бул экинчи маселе. Биринчи маселе ушул аман эсен шайлоо өтүп, тынч өтүп, 90 депутатты шайлап алсак, эң ошол негизги азыркы мындай эң орчундуу максат болуп турат. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Суроолор абдан көп, бирок тилекке каршы эфир убактысы жыйынтыкталды. Ишиңизге ийгилик каалайм. Урматтуу телекөрүүчү, 2021 жылдын 28 ноябрына белгиленген Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарын шайлоодогу жаңы эрежелер жана башка бир топ маселелер боюнча биз кеч эмес программасында Жарандык платформа коомдук фондунун директору Айнура Усупбекова менен түз эфирде кеп курдук. Биринчи маалыматтык телеканал өз көрсөтүүлөрүн улантат. Ала то 24-төн алыстабаңыз.